сиздерге жана үй бүлөңүздөргө тынчтык жана амандык каалайбыз ассалам алейкум бүгүн жума демек жума күнү чыгуучу ислам бүгүн программасы сизге кыяматта шапаатчы болгон мына ушул инсандын айткандарын аткарсаңыз сүннөттөрүн аткарган болсоңуз сиздин жүрөгүңүз тынчтык тапкан инсан туурасында бүгүн биз кеп кылмакчыбыз бул кайсы инсан жана кандай сапаттарга ээ болгон инсан эгерде маалымат алгыңыз келсе анда биз менен бирге болуңуздар анда көрсөтүүбүзгө келген конокту тааныштырайын биздин сыйлуу коногубуз билалидин ажы сайпиев кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын даават бөлүмүнүн башчысы ассалам алейкум аалейкум ассалам ва рахматуллахи а баракатух өзді башында айтып кеттім, ә, бізден ааламдың мұрзасы деп айталы ааламдың ә, мұрзасы болған пайгамбарыбыз аға аллахтын салам салаваттары олсын, ол ушол пайгамбарыбыз жөнүндө бүгүн кеп ар бир мусулман адам керек болсо деп айталы керек болсо башка диндин өкүлдөрү деле бул инсан тууралуу маалымат билиши керек деп ойлойм эми албетте арабызда бар пайгамбарыбыз жөнүндө маалымат билген ошентсе да бүгүн биздин тагыра айтканда сиздин бир бир милдетиңизди айтып кетели пайгамбарыбыз жөнүндө бир жалпы эл журтубузга жакшы маалыматтарды айтып кетели Пайғамбарлар албетті бұл аллах тарауынан таңдалған бір инсан бұл бардык сапаттарға жакшы мүнөздөргө ээ мына ушул болып ә, пайғамбар болып жиберилген ушул ә, биздин ә, мухаммед пайгамбарыбыз жөнүндө сөз болсын. келиңиз анда биринчи эле адам баласы төрөлгөндөн баштайт баягы өзүнүн автобиографиясын жазганда деле дейли пайгамбарыбыз качан төрөлгөн бул ааламга келүү вазийпасы кандай мына ушул туурасында алгач сөз кылсак бисмиллахи рахманир рахим алла таалага мактоолор болсун пайгамбарыбызга салаваттар болсун ассаламу алейкум а рахматуллах а баракатуху урматтуу эл журт жараткан алла таалам Сіздер менен биздерди жарық жарық дүниеге жаратып анан тура жол хидаят иман жолу Мұна ұшыл пайғамбарыз мухаммад саллаллаху алейхи саламға эргешкенде біз тура жол тапқан болобуз албетте пайғамбарыз мухаммад саллаллаху алейхи саламның туулган күніні қарайтыған турган Бұл бул пайгамбарыбыз 571 жылы 12 экинчи рабби аалда дүйшөмбү Ерте менен таң атқанда, бүгін Бұл біздің әмеге салыштырмалу жаз айы апрелдің 20-22-сі деп келет китептерді. Бұл көңілді ача тұрған ай екен, айланы жап жашыл болып тұрады бүгін күнді. Құшыл 571 жыл түр өліп, әлемі 63 жыл өмір сүріп, ұшының 633 жылы 8-й бұл аламынан көз жұмған пайгамбарыбыз 40 жасқа чейин мухаммад амин депн аманатчыл чынчыл деген атка конуп кырк жаштан пайгамбар болып анан 13 жылы меккеде анан 10 жылы медина шарында 23 үч жыл пайгамбарчылык кылды ошонун арасында жети перзенттүү болып алтоөсү катиче энебизден өсі мариям өзден. пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жайғашқан жайгашкан өлкөсү бүгүнкү күндө сауд аравиясы чоң жарым аралга жайгашкан батыш жағында өзүңүздөргө белгилүү қызыл деңиз турат чыгыш жағында персидский залив араб деңизи турат ал эми түштүк жагында килейген чоң океан ороп турат ошол үстүртөн карай турган болсоң кыпкызыл чөл ал жерде бир бак дарак өспөйт ушундай бир жашоого шарты жок эле жерде туулган да мекке шаарында ошол жерде уммул кура деп коет ошол жерде пайгамбарыбыз төрөлгөн ал эми батыш жагындагы курчаган майда араб өлкөлөрүн ала турган болсок ирак кувейт катар анан бахрайн бул жагы араб эмараттары жети эмирчилик анан ылдый жактан оман салтанат оман анан Ең эле өнүккөн ошол кезде эме болгон йемен мамлекети бул пайгамбарыбызга жакын ошо бабил мандап деп йемен аркылуу бабул мандап деп кызыл деңизден африкага өтүп кете турган бир кысык болгон ошол кезде пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васалам таңга жуук ааламга келди атасынын аты абдулла энесинин аты амина энебиз бирок пайгамбарыбызга атасынын жүзүнү дийдарын көрүш насип кылган жок эненин курсагында алты ай кезинде эле көз жумган балалык кез ушул төрөлгөндө амин энебиз төрөдү анын чоң атасы абдулмуталип ошол жоолук төөнүн жүнүнөн жасалган ак жоолукка ороп ушунчалык сүйүнгөндөн кабатулланын жанына барып атын мухаммад коет да туулган жөнүндөгү маалымат ушундай рахикыл мактум шамаи мухаммадия тарихи мухаммадия деген китептерде дээрлик Бардық китептерде окшош келет да пайгамбарыбыздын өз атасын көрбөгөндүгүн да бул жерде бир бир сыр болуш керек э эми пайгамбарыбыздын кулк мүнөзүн сыпаттарын айтып кетүү менен бирге аябай жакшы мүнөздө болгон эч качан дүйнө иштери үчүн бирөөнү да урушкан эмес экен өзү үчүн бирөөнү дагы капа кылган эмес экен жана дайыма жакшы нерселерге үндөгөн ошондой эле тамашалашканда дагы жалган айткан эмес чындыкты айткан экен өзүңүз билесиз бүгүнкү күндө тамашалашкан учурда деле жалган айткан учурларды көп кезиктиребиз да албетте биз пайгамбарга окшошкубуз келсе пайгамбарыбыздын жолун жолдой турган болсок бул нерседен да качуубуз керек экен пайгамбарыбыз кайып нерселерди билгенби албетте ә, иннака анта деп бизде келиме тамжит келимесинде ушинтип айтады эй жаратқан Аллах алла таала қайыпты бір ғана сен билесиң дейбиз да <гум> Пайғамбарымызға жабраил алейхиссалам келіп, бірінші исламдан сұрағанда исламның беш парзын айтады. Иманнан сұрағанда иманның алты парзын айтады. анан қиямат кайым болады дегенде пайғамбарымыз деп жооп берген да бул суроо боюнча суракка алынып жаткан зат суракка алып жатканнан билүүчү эмес деген да демек периште өзүң жакшы билесиң мага караганда деген маани чыгат андай болсо кыяматтын кайсы күнү так болушу алла таалга маалым боло турган болсо анда айткан қияматтың белгілерінен, аламаттарынан қавар бер деген да айтқан. Қияматқа кыяматка жакын ушундай ушундай болады, болот мына ушундай болады, болот үй куруу бойынша, биік бийик үй куруу боюнча курсагына таппай турган буту жылаңпут ачка қойбаққан баккан үй куруш боюнча жарышат деген анан төрөлгөн бала энесине кожоюн боло баштайт деген кыскасы ушундай ә, аламаттардан айтқанда. да ошондо баягы жабрайил алейхисал вассалам ушул туура айттың деп пайгамбарыбызды тастыктаган демек кайыпты білу пайгамбарлардын да колунан келбейт бир гана алла таалам кайыпты билет да рахмат ә, телекөрүүчүнүн суроосу бар эле ушул суроону сөзүңүздөн улам ә, айта кетейин ә, Қияматқа чейін дағы пайғамбарлар келеби деген сұр осын берген эле Жоқ пайғамбарлар келбейт ақырқы пайғамбар мухаммад алейсалату болды. болды. Аның атасынан жетім қалышы, жетімдердің қадырын билиш үшін бір чоң сыр болды. ал эми балдарының жаштығында жаштыгында қаза болып болуп өзінен кейін кийин тукумдун мына ушул жерде сыр бар да эгерде пайгамбарыбыздын балдары тирүү болгондо ошол мурда набийлер атасынан баласына мисалы үчүн давуд алейхисаламдын баласы сулайман алейхисалам ушинтип атасынан кийин баласыны жакуп алейхисаламдын баласы жусуп алейхисалам ушинтип баласыга уланып кете берген да ошо пайгамбарыбыздын балдарын турбагандыгы дагы өзүнүн акыркы пайгамбарлардын мөөрү экендигине бир чоң далил да ал эми өткеннен кейін кийин деп қойады, қалпычы пайғамбарлар мен пайгамбармын мен пайғамбармын деп чыққан бірақ ал туура әмес, ал андайларды ээрчиген адам иманнан ажырап қалады. Hmm. и бүгінгі күнді деле ошондой Ә, пайғамбарымыз айтқандан кейін, аға Аллахтың салам салааттары ә, сөз-сөз атын уккандан кейін салават айтудағы әрбір адамға ә, бир адамга парыз десек ооба болот пайгамбарыбыз мухаммад ай сараң адам бақил адам ким дегенде егер де менің атымды оққанда салават айтпаса ушул адам бақил адам ұм. болады деген Аға алла тааламдын құранда буйругу бар алла таала жана периштелери пайгамбарга салават айтат саламдар айтат деп да албетте бул сиздер менен биздерге ошо пайгамбарыбызга салам салават айтып туруш вазип да дайым айтып турушубуз керек иншалла биладдин ажы сайпиев бир күндө канча жолу салават айтат эми менин салават айтканым намазда беш убак намазды айтабыз намаздан бүткөндөн кийин айтабыз анан эртең менен жатканда турганда дубаларда пайгамбарыбыз айткан дубанын кабыл болушу мага салават айтуу менен биргеликте болот дейт да бизде адат ушундай канча бир күндө бирөөгө бата беребизби же өзүбүз дуба алабыз ушул пайгамбарыбыздын салаваты менен коштойт аны эсептебейбиз бирок эми бир ондон ашык жолу айтсак керек эми бир күндө рахмат анда азыр пайгамбарыбыз жөнүндө урматтуу телекөрүүчүлөр чакан сюжетибиз бар андан кийин маегибизди улантабыз Бір киши чөлдө баратып түсі тақыр жағымсыз бір бирөөнү көріп, андан сен кимсиң деп сұрады ал мен сенің жаман иштериңмин деді берки сенден кантип кутулууга болот деп сұрады эле түрү суук неме пайгамбарга салават салам айту менен кутулсаң болот деп жооп берді. Бұл тууралуу пайгамбарыбыз аға Аллахтың салам салаваттар болсын. маға салават айту сыраат көпүрөсүндө нур болып берет ким жума күні 80 жолу маған салават айтса аллах анын 80 жылдық күнөөлөрүн кечирет деген бир икаяда мындай деп айтылат пайгамбарыбызга салават айтпай жүргөн бир кайдыгер киши түшүндө аллахтын элчисин көрдү бирок адамзаттын асыл таажысы аны такыр карабай коет натыйжада ал пайгамбарыбызга кайрылып о аллахтын элчиси сен мага таарындыңбы дейт жок деп жооп берет пайгамбарыбыз анда эмнеге мени карабай жатасың анткени мен сени тааныбайм да мени кантип тааныбайсың мен сенин үммөтүңмүн го пайгамбарыбыз үммөттүн ата эне баласын тааныгандан да жакшыраак тааныйт деп аалымдар айтпады беле ооба туура айтышыптыр бирок сен мага салават айтпайсың менин үммөтүмдү тааным мага айткан салаваттарына жараша болот ошондон тартып баягы киши күнүнө 100 жолудан салават айтууга өзүнө өзү убада берди жана бул убадасын аткарды бир канча күндөн кийин түшүндө аллахтын элчисин көрөт пайгамбарыбыз ага аллахтын салам жана салаваттары болсун ал кишиге эми сени таанып жатам жана сага шапаат кылам деп сүйүнчүлөдү себеби ал киши аллахтын элчисин сүйө баш таган эле аллах мындай дейт о мухаммед айтқын эгер аллахты сүйсөңөр анда мені ээрчигиле аллах да селерді сүйет жана күнөөлөрүңөрдү кечирет аллах өтө кечиримдүү жана боорукер пенденин аллахты жана анын пайғамбарын сүйүшү аларға мойын сунуу буйруктарына баш ийүү болып саналат Аллахтың өз пендесін сүйші аға жақшылық нематтарды бериши сыйлашы жана аны кечириши хасан басринин айтуусу боюнча кээ бирөөлөр пайгамбарыбызга о мухаммед биз жараткан эгебизди сүйөбүз деп айтқанда жогорудагы аят түшүрүлгөн бешир хафи радиаллаху ху мындай дейді. Біргіні пайғамбарғызды пайгамбарыбызды саллаллаху ва васалам түшімді көрдім. ал бишр аллах сене кайсыл сапаттарың үчүн курдаштарыңан жогору кылып койгонун билесиңби бі деп сурады мен жок билбейм дедим ошондо пайгамбарыбыз жакшы кишилерге кызмат кылып мусулман бир туугандарыңа насаат айтышың досторуңду жана менин сүннөтүмдү кармангандарды сүйүшүң жана менин сүннөтүмдү ээрчигениң себептүү жогорулатты деп айтты пайгамбарыбыз ага аллахтын салам жана салаваттар болсун бир хадисинде ким менин жолумду тутунса мени сүйгөн болот жана ким мени сүйсө кыяматта бейиште мени менен бірге болот деген пайгамбарыбыз ага аллахтын салам жана салаваттары болсун киргиси келбегендерден сырткары үммөтүмдүн баары бейишке кирет деди сахабалар о аллахтын элчиси ким бейишке кирүүнү каалабасын деп таң қала сурашты пайгамбарыбыз мага моюн сунгандар бейишке кирет мага каршы шыққандар болсо бейишке кирүүнү каалабагандар деп жооп кайтарды сахабалардын бири джунайд багдади мындай дейт бир күнү сирри устатыбыз ооруп калды анын оорусунун себебин биле албадык дарысын да таба албадык бизге бир дарыгерди сунушташты сиррийдин заарасын бир идишке куюп алып ага алып бардык дарыгер заараны текшерип көрүп бизге бул заара ашык болгон кишинин заарасына окшоп турат деди мен ошол жерден бир кыйкырып алып эстен танып колумдагы зааранын идишин жерге түшүрүп жиберипмин сүйүүнүн белгиси аллахтын китебин сүйүү аллахтын жана анын китебин сүйүүнүн белгиси пайгамбарды сүйүү пайгамбарды сүйүүнүн белгиси анын сүннөтүн аткаруу анын сүннөттүн аткаруунун белгиси акыретти сүйүү акыретти сүйүүнүн белгиси бул дүйнөнү сүйбөө бул дүйнөнү сүйбөөнүн белгиси ахиретке азык боло турган ашыкчасын тутунбоо эгерде сиз пайгамбарыбызга ага аллахтын салам салаваттары болсун салават айтып жүргөн болсоңуз сизге сөзсүз түрдө кыяматта шапаатчы болот сиздер ислам бүгүн программасын көрүп жатасыздар бүгүн биз сиздер менен биргеликте ааламдын мырзасы болгон пайгамбарыбыздын пайгамбарыбызды кандайча сүйүүбүз керек мына ушул туурасында сөз болуп жатат бүгүнкү биздин студиябызда коногубуз билалидин ажесайпиев кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын даават бөлүмүнүн башчысы ушул даават бөлүмүнүн башчысы деп айтылып калды ушул даават боюнча суроо бергим келди ә, мисалы мен ә, мен бирөөнү мисал кылбай өзүмө эле айта берейин бир динди жеткирүүдө бирөөгө айтканда эгер ал кабыл албай турган болсо же ошол диндеги айтылган нерсеге мындай ә, макулдугун макул боло бербей турган болсо улам улам да айта берем анан бирөлөр айтат да тааныштарым бир айттыңбы болду милдетиңен кутулдуң укпаса укпасын дейт мен көгөрүп эле кайра эле эки үч күндөн кийин қайра кайра айтып анан ошондон улам баягындай мени менен мамиле кылбай койгон күндөр дагы болот негизи эле даават кылуунун жолдору кандай пайгамбарыбыз ага аллахтын салам саламдары болсун Иманды динди жайылтууда дааат кылган мына ошо пайгамбарыбыз кандай дааат кылган мына ушул туурасында айтып берсеңиз албетте жакшы суроо экен сийраларды өмүр баяндарды карап көрө турган болсок даават пайгамбарыбыз он нерсенин бирөөсүнүн тил менен даават кылып тогузун үлгү болуп кызмат кылып даават кылган да <laughs> демек баягы кишини барып сенин айткан сөзүңдөн көрө балким колунан алып ишини кетменкүрөгүн алып кызмат кылышып жардам берсең балким сени жакшыраак ээрчийт мына ушул жерде турат да эгерде Алым болсоң илимдүү болсоң билимдүү болсоң хадис аяттар менен айтып мдаалардай даават кылсаң бул ал бир жолу турук деп коет пайгамбарыбызга алла таалам Сен раббыңа элдерди даанышмандык менен жана жакшы жакшы сөздөр менен ширин сөздөр менен чакыр деген да албетте бұл біріншісі дауат боло турган болсо бұл, бұл, бұл дауаттың айынан ә, ә, абу бакир сыдык радияллаху анху иманға кірген. андан кейін кызмат кызматтын айынан билал радияллаху анху эмеге ә, кирген динге кірген. андан кейін зикир ибадат зикир ибадат деген сөз бұл каабаны табаф кылуу намаз оқу ушул ибадаттар Ә, абу суфиян жана анын үй хинда булардын ибадат кылып кудайга кулчулук кылып атканын көрүп ыйманга ә, кирди да Қым... андан кийин мына ушул таалиму ұ... Қым... таалим бул сабак берүү сабак менен дагы адамдарды көп жакшылыкка чакырсак болот мисалы үшін аға, мисал ә... фатима бибн хаттап умар ә... ибн Хаттаптың кызы эме Ау, күйеғаласы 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 күйеғаласы. Тәліме тәліме тұтканда, умар ибн хаттабтың карындашы күйеу баласы экөөбү умардың күйеу баласы экөө таалим өтүп атканда умар разиаллаху анху келіп қатышып қалып ошол жерден баягы сөздөрү таасир болуп динге кирет да демек негизги усул ошол экен да даават менен кирет таалим менен кирет ибадат менен кирет анан кызмат менен кирет мына ушул төрт усул бар да мына ушул негизгиси ушул бир аз спирттик ичимдигин ичип алган же мындайча айтканда мас адамга даават кылуу туура болуп эсептелеби эми китептерде келет ассх бил шумун деп ахмак ичип алган жинди келесо ошондой мас адамдар менен негизи маек құру берекени качырат дейт да ошонун солуган мындай жазылганын күтүш керек да соолуккан кезде барып анан акырын сен кече келсем ақылың кирди чыкты болуп турган экен жакындагандан уялдым эми мына бүгүн мынгу кичине кел мына бир арбызду союп жейли дагы бир экөөбүз маектешели десең анан сүйлө молдо дейт да сүйлө молдо дейт тарбызды жеп отуруп анан курсак тойгондон кийин баягы кекилик булактан суу ичкенден кийин чуркап кармап алсаң болот да ошондой болуп ток кайгы жок болуп калат экен себеби ансыз жөн эле берсең баяғы курук сөз құлаққа жақпайт деген сөз бар да ошон албетте бир жакшы сөздөр менен жакшы бир таттуу нерсе менен жакшы бир эме менен икром кылыш керек да адамды ошондо келет болбосо анан сенин сөзүңдү укпашы да мүмкүн кошумча суроо пайда болду да көбүнчө мастар ушул мындай адамга эме болот да келсе эле бир нерсе үмүт кыла берет акча бер акча бер деп ошо акча бербестен бир мындай сөз бар да ширин жеген адамдын сөзү ширин болот турмушу ширин болот денеси бакубат болот дейт ачуу ичкен ә, адамның сөзі ачу болот турмушу ачу болот өзі коркок болот дейт да ал адамдарға бір кичине таттуулук менен берип анан сүйлөш керек да туура кээде суроолор айтылып калат да мына ошол суроону сизге дагы берип кетейинчи мисалы мас болгон адам мечитке кіргенде аны мечиттен кууп чыгарып жибериш керекпи деген суроолор пайда болот да албетте мас адам боло турган болсо болгон окуялар ошо биз дааватка чыккан досторубуздун же өзүбүздүн деле башыбыздан өткөн мен мисалы үчүн тээ караколдон нары жака жөө дааватка бардык бир көмүр бар экен ичке кереге таш дегено айтор ак суу районунда бир мас бизди ээрчип алды да аны улам улам жыйырма сом сурайт улам улам жыйырма сом сурайт бир эки жолу берип баягы өзүмө үйрөтүп алдым да баягы анан бизге ал кадимкидей баягы телоохранитель дейби ушундай атаман экен ал жердинчи үч күн бизге кызмат кылбадыбы ошондон кийин оңолуп кетти ушул кишичи бирок мечит эмес болчу ал кезде бир да мечит жок биз бир гостиницада жатканбыз да коридордо жаткан ал ошону ушундай бир анан дагы бир жерде мечитке киргизбей эле баягы котельныйда кармап бир эки үч күн соолукканга чейин андан кийин кайрадан намаз кылып намазхан кылып алган окуялар болгон кыскасы мас адамды албетте мечитке кирсе баягы кусуп коюшу мүмкүн башка кылып коюшу мүмкүн бирок мечиттин сыртында же бир кандайдыр бөлмөдө кармап соолуккандан кийин кошуп алса боло берет даарат алдырып рахмат пайғамбарыбыз ар бир мусулман адамга албетте буйруса шапаатчы ә, болот а бирок күнөөкөр адамга шапаат кыла алабы күнөөкөр адамдын эгер жүрөгүндө ыйман боло турган болсо сөзсүз шапаат кылат себеби акыйда китептеринде келет пайгамбарыбыздын шапааты күнөөкөр үммөтүнө хак деп келет да келиңиз азыр ушул пайгамбарыбызды сүрөттөгөнгө аракет кылалы пайгамбарыбыздын өн келбети кандай эле бизде баягы сүрөт тарткан болбойт да шариятта ошону үчүн мен эгерде азыр пайгамбарыбыздын сүрөтүн айтып бере турган болсом художниктер тартып алып күнөөкөр болушу мүмкүн да алдын ала айтып коем тартканга болбойт пайгамбарыбыз ак жүздүү болгон эки мон жеринде бир кызыл нуру болгон анын мурду бир аз жерде бүкүрчөсү болгон арнап деп қой. ошол жерге түшкөн күндүн нуру бетине чачырап тұрған алыстан қарған адам ортодон нур чыгып турганга окшош болгон да пайгамбарыбыздын андан кейін чекесі жайық болгон чачы капкара болгон же түз эмес же баяғындай кудрявый эмес волнистый деп коет мындайң жок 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 мындай толкун чач болгон пайгамбарздын чачычыун анан эң өскөндө кулагынын жумшагына түшкөн пайгамбарыбыздын көзі қарақаттай қара болған. Кірпіктері чоң болған. Қашы жаа сияқты ичке анан коюу болгон да сақалы дагы ошондой болған бирок бир қабзадан бір эмеден ашкан емес анан қайсыл жери пайгамбарыбыздын оозу мына қара көзінің көзүнүн чечекей ортосында карасыны түз чызсаң пайгамбарыбыздын оозу ушул жерге келген зале деп коет ушундай болгон да кичине демес, чоң демес эмес орточо анан монбу иінілері чоң болған билектери анан жері жери пайгамбарыбыздыкы төштүү болгон чучуктары тола болгон анан өтө теректей болу ұзын болгон эмес же шкафтай болуп төрт бурчөк болгон деп коет жок андай болгон эмес пайгамбарыбыз болған. болгон басқанда судағы парус болып кететкі, қайық мындай парус баягы мындай кетеді ғой қайық ошондой болып бир аз алдыга ийилип баскан пайгамбарыбыздын негизги салмагы бутунун учуна түшкөн да анан мынабул бутунун мисалы үчүн мына жерге биз мас тартабыз ғой ушул жерге суу куя турган болса пайгамбарыбыз бир да калбастан жерге түшүп калган анан таманынын асты кас таман болгон эмес пайгамбарыбыз чуркаганда аябай эме ийилчек болгон да таманы анан кыскасы ошондой бир түзүлүштө болгон пайгамбарыбыз аллах ва таалам сүйүктүү пайгамбарыны сүйкүмчөк кылып жараткан да мына ушундай сүрөттө болгон пайгамбар буну хаяту сахаба деген китепте ушинтип жазат бирок бул көп бирок аз р мага кокус суроо берген үчүн бир отуз пайызын айтып калдым да жакшы сонун сонун албетте бүгүнкү күндө пайгамбарыбыз тирүү болгондо бүткүл ааламдын айымдары сүйүп кала турган инсан болгон экен пайгамбарыбыздын можизасы туурасында дагы пайгамбарыбыздын можизасы өтө көп курандын өзү чоң можиза Бұл алла талапта алла тааламдан келген вахи. муса пайғамбардың доғырында сыйкырчылар көбейіп кеткен муса алейхисалат ассаламды алла таалам ошо сыйкырчыларды мат қылыш үшін жіберген. ошол қолынан түшкөн таяп, аждарга айланып сыйкырчылардын бүт жыландарын жүтіп қойған жері. Бұл өзі чоң можиза муса пайғамбардық. ал эми иса пайғамбар келгенде элдин ичинде баягындай табиптер же болбосо дарыгерлер же болбосом көз ачыктар ушундай көбөйүп кеткен иса пайгамбар келесоо адамдын башын сыласа соо болуп калган жакшы болуп көзү сокур адамдардын көзүн сыласа көзү ачылып калган мына ушул көз ачыктарды же болбосо башка ар түрдүү эмелер көбөйүп кеткен ошолорду мат кылыш үчүн алла таалам иса пайгамбарга ыйман келтиргиле деп жиберген ал эми мухаммед алейхисалам пайгамбарыбыздын доорунда араб элинде эки чоң ярмарка болчу да соода сатык боюнча ошолго келгенде араб эли дагы биздин кыргыз элге окшош манас сыяктуу же болбосо төкмөлүк жагынан акындык жагынан алдына ат салдырбай турган эл да биздин баягы урук урук сүрүштүргөн жана төкмөчүлүгүбүз арабтарга окшоп кетет алар дагы абдан сүрүштүрөт да эми ошондо баягы ярмарка болот да жылда ошол жерде анан акындар чыгып алып туруп сөздүн жакшысын да тандабай жаманын да айта берген ошол мурас болуп маданият болуп уланып келген пайгамбарыбызга чейин ал эми пайгамбарыбыз келип туруп куранды окуганда он төкмө акын дагы сөз таба албай калган да анан келип айтышты өзүнүн байларыга бул биз айтышабыз деп аткан адам бул жөнөкөй адам эмес экен кудайдан түшкөн кабар менен айтып атат биз буга алсыздык кылабыз деди да анан куранда аят түштү эгер алар сага окшош болсо он мисал келтирсинчи куран аятындай деген да келтире албай калган да ошону үчүн бул алла таалам пайгамбарыбыздын ушул можизасы анан баягы айдын немеси айды, айды жарганы пайгамбарыбыздын андан тышкары дагы өтө көп пайгамбарыбыздын можизасы бар ошолордун эң чоңу ушул куран деп айтат ошол телекөрүүнүн дагы бир суроосу бар пайгамбарлар тиги дүйнөнү өз көзү менен көргөнбү албетте пайгамбарыбыздын ә, мераж кечесі макке ә, медина шаарынан Ақса мечитине барып Құранда. ал мейрач түні, ошол жеті қават асман жети кабат асманга шығып, арышка көтеріліп, ошол жақтан бізге, ең сүйікті амалыбыз намазды парыз қылып келді. беш вақыт намаз ошо пайғамбарымыздың барып ошо меразға барып келген ошондо жолдо тозок менен бейишти пайгамбар өз көзү менен көрдү деген кабарлар бар тозокто азап чегип аткан адамдарды көргөн окуялар бар кыскасы ушундай эми биз пайгамбарлардын айтканына көбүрөөк ишенебиз да пайгамбарлардын айтканы ушул курани каримди дагы алла таала тараптан пайгамбарыбыз бизге айтып берди биз аны птүшүрдүк демек пайгамбарыбыздын айтканына ыйман келтирүү ушул ыйман деп айтылат да рахмат анда азыр ушул жума күндүн улуулугу боюнча урматтуу телекөрүүчүлөр видео сюжетке кезек берели андан кийин маегибизди улантабыз жума күндүн улуулугу жума ыйык күн бул күндү аллах таала өзү даңазалап о ыйман келтиргендер эгер жума күнү жума намазына чакырып азан айтылчу болсо тезинен аллахты эскерүүгө мечиттерге шашылгыла жана сооданы намаз бүткөнгө чейин токтоткула бул өзүңөр үчүн жакшы эгер билсеңер деп айткан алла таала бул аятта жума күнү намаз үчүн азан айтылғанда баштап дүниегі тиешелүү иштер менен алек болууга жана жума намазына барууга тосқол болып турган бардык нерсеге тыюу салган пайгамбарыбыздын жума намазы тууралуу хадистеринен Бүгін ушул жайда алла таала бізге жуманы парыз қылды. ким себепсіз үч жолу жума намазга барбаса алла анын жүрөгүн мөөрлөп салат дагы бир хадисте айтылган ең жакшы күн жума күн адам алейхи салам ушул күнү жаратылган ушул күнү бейішке киргизилген ушул күнү жер жүзүнө түшүрүлгөн ушул күнү тообосу кабыл болгон ушул күнү дүйнөдөн кайткан жана ушул күнү кайрадан тирилет алланын алдында бул күн сообу көп күн деп аталат көктөгү периштелер да бул күндү ушундай аташат момундар алланын нур жамалында да ушул күнү көрүшөт пайгамбарыбыз ага аллахтын салам салаваттары болсун жума күнү алла таала жүз миң кишини тозоктон чыгарат деген дагы бир хадисте тозоктун жалыны ар күнү чак түш алдында жаңыдан жагылат бул убакта жума намазынан башка намаз окубагыла анткени жума күнү толугу менен намаз болгондуктан тозок оту жума күнү жаңыдан жагылбайт деп айтылган Айтуға қарағанда жұма күні канаттуулар да қорт құмырсқалар да бири бері бирине жолукканда салам салам қандай соның күн дешет экен аға Аллахтың салам салаваттар болсын, жұма күні кешінде өлгін момынға аллах шейіттен соғыпын берет аны қабыр кыйынчылыгынан сақтайды деген жума ыйык күн бул күндү аллах таала өзү даңазалап о иман келтиргендер эгер жума күні жума намазына чакырып азан айтылчу болсо тезинен аллахты эскерүүгө мечиттерге шашылгыла жана сооданы намаз бүткөнгө чейин токтоткула бул өзүңөр үчүн жакшы эгер билсеңер деп айткан Сіздер, ислам бүгін программасын көріп жатасыздар Мысалы, аллах тарабынан бізге ошол элчи катары жиберилген ар бир коомдун өзүнүн пайгамбары болот биз алардын баарына ошону кабыл алышыбыз керек ишенишибиз керек ыйман келтиришибиз керек дегендей ал эми мына жөөттөр ушул мухаммед пайгамбарыбызды ушул күнгө чейин өзүңүз деле билесиз кабыл алгысы келбейт да Бұлар... Бұлардың кейін қақыреттегі ау алғанда негізі Негізді бойынша, мен сізге сұрау беремін деген. Албетті, абдан жақсы сұру екен. Біз пайғамбарлардың келгеніне иман келтіреміз. Бірақ санын емес. Егер де 124 мін деп қойсақ, бәлкім 130 міндір. Анда біз 10 ге иман келтірбеген болып қалауызды. Егер де 100 мін десек, 20 мін қалып кетіш мүмкін. Ошаның үшін, біз пайгамбарлардын келгеніне иман келтіреміз. Китептерді, қаварларда келет Бір күнді ө, 80 пайғамбарды ақысыз өлтірген күндер болған екен. бір күнді. күндө чындығында чындығында яхудилер, еврейлердің қоғымынан еврейлердин пайғамбарлардың көпчілік үшіл қоғымынан келген ошон бұлардың булардын дин қармап жашаштары башкалары Бірақ акыркы пайғамбар мухаммад алейхисалат ассалам ушул курайш уруусунан болгондугу үчүн христиандарда дагы еврейлерде дагы бир кызганыч бар бул жөнүндө ы каримде алла таалам ачкыч сүрөсүндө фатиха ошол ачык эле айтылган эң акыркы эки аят ушул эки коомго тиешелүү деген фатиха сүрөсүнүн эң акыркы аяты бизди алардын катарынан кылбагын ә, магзубу алейхи алла тааламдын ачуусуна тийген коом биз ак сөөкпүз ә, биз ак деп алар ә, пайгамбар бизден болуш керек деп еврейлерге тиешелүү де да анан кейін ә, бир эмес эки үч нерсеге сыйынып кеткен лин деп жолдон чыгып кеткендер мисалы кудайга иса пайгамбарга ананрухка деп ушинтип сыйынгандардын катарында эмес бизди туура жолго баштагын өзүңө сыйынуучулардан кылгын деп фатиха сүрөсүнүн мааниси ушундай да эми буга ушул эле жооп анан баягы мушириктерге ыхлас сүрөсү эле жооп да айткын алла бирөө ал төрөлгөн эмес төрөгөн эмес дегендей шу ушул мына ушул аяттар ушуга тиешелүү бизде албетте майрам көп ушул майрамга дасторкон жайып көпчүлүгү бир жаңы кийим кийип деги эле укмуш даярданат а бирок мына орозо рамазан айы келип атат бул дагы бизди мусулмандар үчүн чоң майрам десек болот ооба ал башка майрамдардан өзгөчө даярданыш керек да келиңиз мына рамазан айы келе жатат биздин даярдыктар кандай болуш керек албетте рамазан айыга биринчиден пайгамбарыбыз мухаммад алейхисала вассаламдын дүйшөмбү күнү анан төртүнчү күнү бейшемби күнү туткан чоң пайда берет орозо кармаганга даярдануу же болбосо өткөн ражап айы үстүбүздөгү шабал айында азыр ушул күндөрдө орозо дагы пайда берет бирок силер ражапты отуз күн кармап орозого окшош кылып койбогула эмес анча мынча оозу ачык болсо да боло берет Ана да анан тутпаган адамдар күнөөкөр болбойт ал эми орозого кирерде ким эгерде орозонун келгенине сүйүнүп чыкканына кубанса ошол адамдын ыйманы бекем деп айткан да анан биз орозого даярданып ушул отуз күн мисалы орозодо байлар зекетини көбүнчө орозого камдап турат себеби пайгамбарыбыз айткан ондон жети жүз эсеге чейин сообу көбөйөт экен демек бир сом бергениңиз азыр бүгүндө бир сооп жазылса орозодо кылган кайырыңыздын бир сомуңузга жети жүз сом курсу жогору кабыл кылат экен да орозого мына ушундай даярданыш керек албетте бизде бишкекте алтымыш сегиз мечит болсо ушунун баардыгында тарабих намаз окулат бирок жыйырма рекет окуйм деп ниет кылыш керек азыртан анан сегиз рекет окуп качып кеткен бул жакшы эмес мейли эми үйүнө барса жакшы бирок мечиттен чыгып алып ар нерсени сүйлөп он эки рекет элдер окуп бүткүчө бул турган адепсиздик болуп калат да бул бизде орто азияда баардыгы ушул жыйырма рекет окуйт анан орозого ооз ачар берем дегендер бар мисалы үчүн мечиттерге мисалы бизде мына азыр жаныбызда каси мечит бар ушул жерде дагы отуз күн ооз ачар болот келіп ошол ооз ачар кетсеңіздер кетсеңиздер болот оозуңуздарды ачып дегендей алла ыраазы болсун анан ошондой эле орозого даяргерчилик кудайым буюрса быйыл биз ушул аялдарга дагы ушул көбүрөөк көбүрөөк аялдарга дагы ооз ачарларды уюштурсак деген себеби эркектер биз бир ай жыргап чардап той болуп жүрө берет экенбиз аялдарыбыз үйдө отуруп калат экен ошон үчүн аларды үйгө болсун же аялдар маданият үйлөрүнө болсун ушундай бир ушундай бир ниет кылып атабыз кыргызстан боюнча аялдарга көбүрөөк жакшы сөздөр айтылып көбүрөөк ооз ачарлар ушуларга болсун деген рахмат көрсөтүүбүз соңуна келип жетти сиздин менин биздин телекомпаниянын бүгүнкү кылган мындайча айтканда аллах тарабынан кабыл болгон болсун дейли амин рахмат урматтуу теле көрүүчүлөр бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу белалидин аже сайпиев кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын даават бөлүмүнүн башчысы болду ал эми биз сиздер менен коштошуп жатып албетте орозого даярдык көрөлү бүгүндөн баштап деп айтмакчыбыз биз сиздер менен бир жумадан соң дал ушул убакытта кездешебиз кайрадан амандашканча сак саламатта болуңуздар